2022-жылдын 26-октябрында Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университети менен Кюсю Эйсё Гаккан жапон тил үйрөнүү борборунун ортосунда кызматташуу келишимине кол коюу аземи болуп өттү. Аталган келишим университеттин студенттерине жана университеттин гимназиясынын окуучуларына жапон тилин өздөштүрүүгө өбөлгө түзөт. Биздин студенттер бул Кюсю Эйсю Гаккан чет тилдерди окутуу институтуна барып окуй алышат. Ал жакта тил үйрөнүшүп, тилди окугандан соң Япониядагы университеттерге тапшыра алышат жана ошондой эле ал жакта иштөөгө дагы мүмкүндүк алышат. Бул биздин университеттин чыгыштануу жана чет тилдер факультетинин студенттерине жана Кыргыз улуттук университетинин лицейинде окуган балдар үчүн эң жакшы мүмкүнчүлүк болду деп эсептейм. Иш чаранын расмий бөлүгү аяктаган соң, эки окуу жайдын студенттеринин ортосунда маектешүү болуп өттү. Алар бири бирине өз өлкөлөрү, шаарлары жана окуу жайлары жөнүндө айтып беришти.